Спортқа қойылған акчалар, чоң ұтыштар, тез арада төлемдер, ишенимді букмекер. Белгилүү ырчы Самара Каримова Instagram баракчасы аркылуу жалпы көрөрмандарынан кечирим сурап кайрылды. Каримова видео кайрылуусун Абу-Даби шаарындагы Шейх Заед мечитинин жанынан жасаган. Билип-билбей кимдир бирөөнү капа кылган болсом кечирим сурайм. Күнөөсүз бир гана жаратканын. Пенчелик кылып мүмкүн кээде адашабыз, бирок баарыбыздын баарар жерибиз бир экен. Жүрөктү тазартып сызып өткөн өмүрдөн татыктуу жашап өтөлү, деп жазды ал. Ырчы айымдын Instagram баракчасынан анын учурда Бириккен Араб Эмиратында жүргөнүн билүүгө болот. Маалымат багы Барометр KG. Урматтуу менин Instagramдагы менин катталган жалпы көрөрмандарым, туугандарым, төркүнүм, кайын журтум, замандаштарым, мени колдоп, мени менен дайыма болгонуңуздарга чоң рахмат. Дүйнөдөгү эң кооз Абу-Даби мечитиндеги сиздерге жакшы каалоо, жакшы ниеттерди кылып, чоң салам жолуп жатам. Баарыбызды жараткан колдосун. Эң биринчи бакыттын 19 бөлүгү ден соолук деп мен баарыңызга ден соолук каалайм. Мени колдоп, мени сүрөп, мени менен бирге болгонуңуздарга мен таазим этем. Мен сиздердин кызыңыздармын. Жакшымынбы, жаманмынбы, сиздердин кызыңыздармын. Сиздер менен сыймыктанам. 2020 жыл баарыбыз үчүн ийгиликтүү, жакшы жылдардан болсун. Бүгүнкү кылган ибадаттарыбыз кабыл болсун. Таазим сиздерге, менин көрөрмандарым. Орусиянын президенти Владимир Путин Дмитрий Медведевдин өкмөтүнүн улуттук долбоорлорду ишке ашыруудагы ишине каттанган эмес. Бул тууралуу Forbes журналына белгилүү болду. Аталган журналдын маалыматына караганда, өткөн жылдын аягында Путин менен Медведев бул темада талкуулашкан. Жыйынтыгында Путин улуттук долбоорлор улуттук максаттарга жетүүгө жардам бербей жатканы тууралуу маалымат алган. Бул Путиндин ачуусун катуу келтирген, деп журналдын министрлер кабинетиндеги өздүк булагы айтып берген. Ошондой эле дагы бир аты аталбаган федералдык чиновник Путин Медведевдин өкмөтүнүн отставкага кетүү чечимин жеке өзү кабыл алган. Ал эми министрлер кабинети мындайды күтүшкөн да эмес. Кечээ 15 январда Дмитрий Медведев Орусиянын президенти Владимир Путиндин Федерация кеңешине жасаган кайрылуусунан кийин өкмөт толук курамы менен отставкага кетерин билдирген. Путин болсо Медведевге Коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары кызматын сунуштаган. Владимир Путин өкмөт башчылыкка федералдык салык кызматынын жетекчиси Михаил Мишустинин талапкерлигин сунуштады. Анын талапкерлиги мамлекеттик думада бүгүн каралмакчы, деп Арс медиа жазып чыкты.